Айрымдарга жагар мүмкүн, ой жакпаса, а мен үчүн ыйык нерсең, ой, ак бата. Кылымдарды келе жаткан карытып, неге болбойт жакшы салтың, ой, сактаса? Карап турсаң аксакалдуу адамды, суу куйганда алкап сенин, ой, балаңды. Өмүрлүү бол, таалайлуу бол, садага эл уулу бол деген сөзүң, ой, жаманбы? Же ымыркай көз жарганда жаңыдан ата энеси бата тилейт, ой, барына. Неси жаман келген элдер деп турса, өмүрлүү бол, жүзгө жаша, ой, карыган. Бакыт тилеп, таалай тилеп, бак тилеп, эл уулу бол деген кандай, ой, жакшы кеп? Бул тилектер адалдыкка чакыруу, тилеп жаткан адамдарга, ой, ак тилек. Палвандан баштайын. Сүйлөп баарын, соом союлду. Палвандан сүйлө сен. Сен сүйлө. Иш бүттү, нан боорсоктор бүттү. Нурлан сүйлөп турат. Эмне болду, ошондо кетип атасыңарбы? Сен сүйлөп аласың да. Кетип атасыңар. Кетип атабыз. Койдун башы кылып, нан боорсокторду бышырып, атайым сиңдибизден барган жеринен бак тапсын, бактылуу болсун. Ошо. Кошулабыз. Жакшы тилектерге кошулабыз. Ушулай сүйлө. Молодец. Бактылуу болсун. Күйөө балдар сүйлөсүн, кана жесин. Ооба, сен сүйлөсөң, анан сенден кийин беребиз. Күйөө бала дегенди өчүрүп. Мына жээн, мына жээни сүйлөп турмун. Мотойка. Сен сүйлөп. турасың. Жок. Биз ишкерге кирип алып сүйлөйбүз анан. Жок, шетен. Эми айтып өтөйүз, эми талан менен тажыңам ушу кыздарын берип атыптыр. Ушу эки жаш бактылуу болсун, ата энесин сыйлаган, эки жакты тең сыйлаган жакшы жаштардан болсун, бири бирин сыйлаган урматтуу жакшы жаштардан болсун. Биздин тилегибиз ошо, эми бактылуу болсун. Эмнеде дагы кетип калды. Мындай эми жакшы бир бажасы бар мына могу. Күйөө баласы бар да, ал эми бажасы берсин. Жок, мен азыр дагы бир Жок, палваныбыз экөөбүз. бар. Не дейбиз эми, ушу Палвандан чыгабыз. Балдызыбыз бактылуу болсун, Ал ден соолук болсун. Ушу кайнана менен жеңем ушулардын, күйөө баланын урматын көрүп, кызынан кызматын көрүп жүрө берсин. Кулан бактылуу болсун. Жакшы жетип алгыла эми силерге. Жакыныраак болгон мен менен сүйлөшүнчү, биз. Кыяс. Мыналарга шорпо куюп берип койчу. Дедес, ушу карындашым күйөө бактылуу болсун, кармашкан үзүлбөсүн, эч качан жамандык көрбөсүн. Ушу эки жакты сыйлаган жаштардан болсун да. Ушу тууган урук менен ынтымакта болойлу. Мына элдер келип атат, мына кызматты кылып атышат жакшы, кудайга шүгүр. Ар дайым ушинтип сыйлашып, ынтымакта жүрө берели. Амин, айтканың Амин. келсин, амин. Молодец. Куюңа жеши. Кел, ач тур, мына куй берели. Куйдуңбу? Аралаштырып атасызбы? Алып кел, Кыяс, мынаны куй. Не дейсиз? Эки жаш бактылуу болсун, өнөсү бала чакалуу болсун. Эл алды болбой, аркасы болбой, ортосу болуп жүрө берсин. Ушу кайнаган сүйүндүргөн жакшы немелерден болсун. Эки жакты сыйлаган жакшы кишилерден болсун. Эдека, мынау кылсаңызбы? Мына эми укасы да. Кыязга. Кете бер, э? Мына тойдун башталышы, шорпо пышты, шорпо ичип алып. Ушу той эсен аман өтүп кетсин, ушу карындашым бактылуу болсун. Барган жеринен бак тапсын. Алып келсең чын. Эй, Эки колдоп кой. эй, туп тур. Чучукунан бергиле. Эки чөмүч кошуп кой. Барабыз, коштуруп ал. Кызым, силер деп атабы? Арет, бара бересиң, а? Мына баары жакшы, бар жогу даяр болду. Кудай кааласа, азыр кесип, даярдап, кудай кааласа, эртеңкиге сонун болуп калат. Тоюбуздун атын эме кылып тартабыз, кудай кааласа. Мына биякта эми достор отурат, тең тире теңдиштары. Мына булар ам ошо эмесинде отурушат. Эмне дейт эми, ушу мына бүгүн улук досум үйүндө жакшылык болуп атат. Ушу мына эртең кызыбыздын узатуу тою болуп атат. Мына бүгүн туугандарды чакырып, достор, кошуна колоң, баары туугандар келип, бүгүн кызмат кылып, ушу эртеңки тойдун камылгасын көрүп атабыз. Ушу кызыбыз тапкан ушу улук менен ушу жазгы бактылуу болсун. Ушулардын жакшы күндөрүн көрсүн, ушуларга ден соолук каалайбыз. Дайым ушундай жакшы күндөрдө ушул балдардын сый урматында жүрө берсин, эч оорубай турсун. Балдардын жакшы күндөрүн көр. Ошо кызыбыз барган жеринен бак тапсын, ошол жерде түбөлүктүү болсун, көп балалуу болсун, чакалуу болсун, ушул силердин атыңарды чыгарган ыймандуу жакшы келин болсун аяка. Күйөө балаң сага ушул ыймандуу күйөө болсун болсун. Рахмат. Ошол кыргызда ушу дос тамыр, ушундай туугандыктар ушундай экен да, ушу тойдо ушинтип көркүн чыгарган. Мен да ушу достор, классташтар отурабыз, баардыгыбыз кызмат кылып. Эй, жезде, отуруп алсаңыз сиз да. Той топурлар боло берсин. Жок, отуруп алсаңыз, эртең нареждем айтат эмес. Кел, Нургазы, отур. Тойлордо катышып, Кудайым ошол күндөрү насип кылсын баарыбызга. О, неге отуруп? Рахмат баарыңарга. Деген сүйлөп. Сүйлөп атабыз да. Кана, Кыял. Эми улук досум ушу кудагылык болсун. Кызыбыз барган жерден бакыт тапсын, бактылуу болсун, күйөө балам менен бала чакалуу болсун. Эки жакка күйүмдүү жаштардан болсун, а, досум, а? Эл журтту чогултуп, ушинтип чай берген турасың. Камераны түшүп коеюнчу. Досум. Балдарыңдын жакшылыктарын көрө бер, небере чеберени көр, досум. Ушулардын жытын жыттап, досторуң, ушу тууган уруң менен тынч болор дайым, а? Дасторкондоруң жакшылыкка жайылсын, досум. Бактылуу болсун эки жаш. Биз деле ушу жакшы ой тилектерге кошулабыз, досум. Ушу тойлор той кылсын. Ушу аяш кызыбыз менен күйөө балабыз бактылуу болсун. Келечектери кең, көп уул, көп кыздуу болуп, ушу барган жеринен бак таап жашай берсин. Жалпыбыз тынч бололу. Рахмат. Мына досум улук баягы көптөн бери күткөн той дагы келип калды. Ошондо отурабыз, тууган урук. Мына кечээ эле төрөлгөн кыз эле, мына бүгүн турмуш жолун узатып атабыз. Бактылуу болсун. Силер бактылуу болгула, ошолордун ысык чайын ичкиле, тууган уругуң менен тынч бол, дос жарларың менен тынч бол. Айтканың келсин. Күйөө бала ушу ак жол той күйөө бала болсун. Айтканың келсин, рахмат. Рахмат. Эки жаш бактылуу болсун. Күйөө бала кулук болсун сизге. Жакшы келиндерден болсун. Барган жеринен бак тапсын дегендей, э. Эки жылы Кудай кааласа, небере жолу турайлы. Рахмат, айтканың келсин. Эки жаш бактылуу болсун. Тойлор келсин. Ошо күйөө бала кулук болсун биринчиден. Ак дастарканга чакырып, ушунча башыбызды топтоп, мына сизге чоң рахмат. Ушу тойлордо жолугушуп, ак дастаркан үстүндө күлүп жайнап жүрө берелик. Ушу тойлор боло берсин, Кыргызстандын алдыга жүрө берсин. Ушу ишиңизге ийгилик. Бага. Ушу үйдө тойлор болсун, ака. Ушу кыз узатып атасыз, бактылуу болсун. Кармашкан колдор үзүлбөсүн, бала чакалуу болсун, өмүр менен берсин, ака. Ушулардын ызат сыйын көрүп эле, ушу үйдө ар дайым тойлор болуп, экөө бактылуу болсун, ака. Ушу досторуңуз менен, тууган уруңуз менен ушу чогуу болуң. Сизге дагы рахмат, ака. Ушу көп нерсени тартып, жеткирип аткан, ака. Не дейбиз? Ден соолук баарыңарга, Кыял ака. Рахмат, молодец. Достору, ынтымак болгула. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Баардык мактоолор, шүгүрлөр Аллах болсун. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салам жана саламат болсун. Бүгүнкү күндү көрсөтүп, баарыбыздын башыбызды бийиктирип, күндөгү рызкын тартуулаган Аллахка шүгүрлөр болсун. Мына ушул кызыбыз барган жеринен бакыт тапсын, өмүрлүү болсун, күйөө түбөлүгүнө түз болсун, ушу ата энесин сыйлаган ыймандуу жакшы жаштардан болсун. Дайым ушуларга ушу Кудайым заманыбызды жакшы кылсын. Ушу Кудай эмне ой максаттар болсо, ошо ойлогон ой тилектерин Кудайым орундаткан болсун. Ушу үйүңөрдө дайым жакшылыктар, тойлор болсун. Ошого биз келип, кызмат кылып, силер себепчи болуп, дайым ушу жакшылыктарга катнашканды Кудайым насип кылсын. Рахмат. Жазгүл, Улукбек, тоюңар кут болсун, балдарым. Тоюңар той кылган, бактылуу ата эне болгула. Кудай өмүрүңөрдү берсин, уул кыздын урматын көргөн бай байбиче болгула. Эми ошо берип аткан даткайымыбыз бактылуу, ырыс кешиктүү, издүү куттуу, жакшы келин болсун. Кудайдан эмне тилесе, тилегин Кудай кабыл кылсын. Ошол жерде үлгүлүү үй бүлө, үлгүлүү келин, акылдуу келин болсун. Атына заты жарашкан даткайымдай датка келин болсун ошол жерге. Эми ошол жерде агарып көгөрүп, ойноп күлүп тынч болсун. Кудай этегинен ачсын, бала чакалуу болуп, ак элечеги башынан түшпөй, ошол жерде ойноп күлүп тынч болсун. Кетпес дөөлөт берсин, кең пейил берсин, бактылуу үй бүлө болсун, бала чакалуу болсун. Ошол жерде агарып көгөрүп, таштай катып, суудай сиңип, ошо барган жеринин өтөлүн алган келин болсун. Аллаху акбар. Жезде, Жазгүл, тоюңар кут болсун, а ак тоюңар. Даткайым бактылуу болсун, барган жеринен бак таап, балалуу чакалуу болуп, бизди сүйүнткөн жакшы бактылуу үй бүлө болсун. Булар жакшы жашаса, биз бактылуубуз. Тынччылык болсун, а ушу тойлор боло берсин, ушу жакшы күндөрүбүз эле көп болсун. Ушу апаман бар болсун. Ушу неберелеринин тоюнда эле тойдун көркү болуп жүрө берсин, а бактылуу болсун датка кыз. Жезде, Жазгүл же, күйөө бала кулдук болсун, а куда кут болсун. Ушу эки балаңар бактылуу болуп, балдардын жакшы күндөрүн жездем экөөңөр чогуу көргүлө. Аллахым насип кылып, балдарыңар балалуу чакалуу болуп, силер ошолордун жакшылыктарын көргүлө. Ушу астыра айткандай, апам калыс же абыл тагалар дагы ушу небере чеберелердин сыйларын көрүп, балпайган бай байбиче болуп жүрө берсин, а Кудай кааласа, ушу жакшылыктарына эле күбө бололу. Калган балдарыңыз бактылуу болуп, ушулардын бактылуулуктарын көрүп эле жүрө бергиле. Майдалаш керек. Ооба. Неме өтпөй калды. Мына üşүбөдүңбү? Э, Кыяз, онан өзүң кара. Кара каптарда. Немедей общий тойдогудай болсо кесе берем мен анан. Жок, общий. Бүтүн жылы алып калат го. Же неме, куданыкын алып койсуң? Кудага баары столдон жакшы жака каягасың. Ооба. Жамбашты азыр кыла берме. Ошо карап, кесип тур, кесип. Лакын. Эй, түшүп кетти. Мындан алып кала бермин. Тур азыр. Сен апасы болуп турат да, э. Кичине төбөлешип, кайдан. Неге бул столго? Мындай коюп коесуң. Алдым жок эле алдым. Болду, экөөбүз коеюн кыяска. Көп эле майда кылып коет. Ушундай кылышат да тойлорду. Жок, буну 36 эле табак. 36 эле стол. Салайын. Кана, кана. Алып коеюн.